Кечең Айкөлдүн уулу Семетей сары таздан кеп угуп, ак карыбаштан кетпеген, ала тоо иш кайкыган жериң ушул деп угуп, кеп укканда көп угуп, айланайын калайык, сенин элиң Семетей, аргын кыргыз бириги, ошол улуу гана журтуң деп угуп, бала баатыр Семетей эжем деген каныштын энекенин билелик, жездем деген Манастын атекенин билелик, элим деген бул карлык жат экенин билелик, айланайын калаяк, жат деп айтсам жаңылам, тай экенин билелик, тай деп айткан себебим анык турган бул кардын пир экенин билелик, буу турган кыргызга астыңдагы Семетей бир экенин билелик, айланайын калайык, арбытып сөздү кошпоюн. Огул турган баланын жылыгын кең кол, кең талас эмиң аттанып гана чыккан жер ошол, калкым, ошондон гана кабар козгоюн.